Кытай Тайвань маселесинин артында эмне турат? Анда эмесе тарыхка көз чаптырып көрөлү. Тарыхый булактарга ылайык, бул арал биринчи жолу 17-чи кылымда толугу менен Кытайдын көзөмөлүнө өткөн. Андан соң Кытай биринчи Кытай-Жапон согушунда жеңилип калгандан кийин аралды Жапонияга берди. Жапония экинчи дүйнөлүк согуштан жеңилген соң Кытай Тайванды артка алган. Бирок Кытайдын негизги бөлүгүндө өлкөнү Кытай Республикасы катары башкарып жаткан улутчул режим менен коммунисттик партиянын ортосунда жарандык согуш башталган. Бул согуштан коммунисттер жеңип чыгып, материктик Кытайда Кытай эл республикасын түзүштү. Ал эми улутчул өкмөт Тайванга качып барып, аралды Кытай Республикасы катары башкарган. Ондогон жылдардан кийин Тайвань көп партиялуу демократияга айланган. Ал эми Кытай бир партиялуу өлкө бойдон калууда. Бээжиндин айтымында Тайвань тарыхый жактан Кытайдын бир бөлүгү болгон жана акыры материктик Кытайга кошулат. Бирок Тайвань өкмөтү арал эч качан учурдагы Кытай мамлекетинин бир бөлүгү болбогонун жана өзүнчө өлкө экенин айтууда. Ал эми башында Тайвань өкмөтү бүткүл Кытайга өкүлчүлүк кыларын айткан жана көптөгөн батыш мамлекеттери тарабынан таанылган. Бирок 1971 жылы Бириккен Улуттар Уюму дипломатиялык жактан Бээжинди тааныган. Учурда 13 гана мамлекет, анын ичинде Ватикан, Тайванды суверендүү өлкө катары тааныйт. Ал эми Кытай башка мамлекеттерге Тайванды тааныбоо үчүн дипломатиялык кысым көрсөтөт. Акыркы жылдары Кытай менен Тайвандын ортосундагы чыңалуу күчөп, Кытайдын аскерий аракеттеринен чочулоо күч алды.